Көтөрүлүп жаткан жаан-чачынга байланыштуу Кыргызстандын Тоолуу райондордо жана ошондой эле Тоолуу унаа жолдордо кар көчкү түшүү коркунучу бар. Атап кетсек, 13 февралга чейин көтөрүлүп жаткан жаан-чачынга байланыштуу Кыргызстандын Тоолуу райондордо, ошондой эле Тоолуу унаа жолдордо дагы кар көчкү түшүү коркунучу бар. Атап кетсек, Бишкек-Ош унаа жолунун 121-138 чакырымдары, 198-255 чакырымдары, Красная Горка, Акташ, Мырзаке, Караколчо, Алайку, Алабука, Канышкы унаа жолдорунда да чакырымдарында кар көчкү түшүү коркунучу бар. Андыктан сиз алыскы иш сапары менен ошол Тоолуу унаа жолдору менен чыга турган болсоңуздар, транспорттун аралыгында 500 метр аралыкты сактоону эскертебиз. Ошондой эле жолдо жүрүүдөгү эрежелерди бузбоону. Мындан тышкары, сиздин унааңыздагы кышкы экипировка даяр болуш керек. Атап айтсак, маселен, унаанын дөңгөлөктөрү кышкы дөңгөлөк болуш керек, чынжыр, көрөкчө жана ошондой эле унаанын ичинде аптечка, өрттү өчүрүүчү алгачкы каражаттар жана башкалар болуш керек. Эгер бир кандайдыр бир өзгөчө кырдаалдарга кабыл болсоңуздар, 112 кызматына чалыңыз, чалуу акысыз.